Ассалому алейкум, урматтуу туугандар. Силерге сервис кандай болот экен, Комфорт Плюстун гостиницасы кандай болот экен, без монтажа, без ничего көргөзүп берейинчи. Мына мондай болуп туруп күндө алмаштырат шампуньдарын, полотенцаларын. Мынакей, мына жактан көрсөңүз болот. Азыр мен өзүмдүн комнатамды көргөзүп берейин. Гостиница 2023-түн аягы, 2024-кө ишке берилип баштаган. Анан комната кандай болот десе, могу гостиница баасына жараша сервис болот да, туугандар. Кээ бир гостиницалар Комфорт Плюс деп коюп алганы менен болбосо, мынакей, мен комнатаны кичине чачыктырат эми, эчтеке болбойт, көргөзүп коеюн. Мынакей, туугандар, мындай болот. Могу зубный пастасы, зубный пастасы, эшикти жаап коелучу. Мына жакта зубный пасталары менен мына мондай Колгейт. Биякта эмне бар, баарын ачып көргөзүп берейинчи. Мочалкасы дагы бар экен, кыскасы, бритва, крем менен, шампуньдары менен, бритва. Бул эмне экен? Кымбат гостиница ушундай болот да. Мочалкасы менен, душка самындары менен, шампуньдары менен. Бул жакта фендери, мынакей, тазалыгы. Бул жакты көргөзүп коеюн. Душ, мынакей, размери кандай болот. Анан полотенцалары, мисалычы, биякта төрттөн жатышат да, как есть да. Анан жөн эле бир экономду коелук, Комфорт Плюс деген жокпуз. Мынакей, бул жакта чайлары, мынакей, күндө кофе, чай, Тефаль, баардыгын, мынакей, сууларын баарын, мына, кофе софелерин чейин алмаштырып. Биякта эмне бар экен, көргөзбөйм. Биякта биздин кийимдер, биякта арабай эле болот. Мына сейфи бар экен биякта, запасной эме. Биякта менин кийимдерим эми, мынакей. Биякта еще 5 реалдан кийим жуудуруп келдим, үтүктөп жуудуруп келип берди, 5 реал, 10 реалдан. Үтүктөмөй, үтүгү. Сервис кандай, кымбат гостиница кандай болот. Андан тышкары бул жакта, бул менин китептерим. Бул жакта мынакей, ушундай төрттөн жата турган, мынакей, дивандардын размерлери. Бул жактан чыксаң, 2 мүнөттө мечитке жетип барасың. Бул Комфорт Плюска ушундай кымбат гостиница коюлат да. Анан мына бул жерде күндө комнатаны жыйнап кетет, мынакей. Могуну уктап атсаң, не беспокоить, могуну калсаң, clean room, могуну калсаң, wait, күтүп тур деген, мынакей, ушундай болот. Анан кийин бул жерден стрелка көргөзүп турат, мынакей. Бул жакта жайнамаздар да бар, бул жактан стрелка көргөзүп турат. Ушул жакта караса болот. Анан мынакей, бул жакта күндө чалып туруп, колл центрге чалып, тиякта биякта проблемаларын айтса болот, эмне болсо ошондой кылат. Анан мынакей, шлепка, плевкалары, кыскасы, мынакей, кымбат комната ошого жараша, төлөнгөнгө жараша комната болот. Бул жерде жакын гостиницалар бар, өлүп калган гостиницалар да, мисалычы, бирок эмеге жакын болот. Анан дагы бир нерсе көргөзүп коеюн, мына, как есть баарын көргөзүп атам да. Ошончо өзүм күйүп, ушул жерде жамандап жатып албай, ар бир нерсени текшерип жүрөбүз да. Бул жака келгенде зарядка сайганда көбү проблема болот. Биздикилер мондай да, буякта андай зарядка эметилбейт. Ошон үчүн зарядка сайганда мондай сыяктуу, оно жердеген аласыз дагы, мына могу жерде базасыз, мындайынан басып туруп, мындан кийин мондай кыласыз дагы, киргизип коесуз, болду, зарядканы сая бересиз. Ушундай да көрүп аласыздар. Анан бул жакта мынакей, прямой эфир көргөзүп турат, күнүнө жуулуп, тазаланып турат. Мынакей, бул жакта суулары коюлган. Дагы эмне? Мына, Комфорт Плюс деген ушундай коюлат, туугандар. Бул жакта кондиционер бар. Кондиционерди апалар өчүрүп алганда да, могуну басып койсоң, өчөт, муну басып койсоң, ушу менен күйөт. Комфорт Плюс деген, туугандар, ушундай болот. Комфорт Плюс дегенге кымбат гостиницалар коюлат. Азыр тамак аштарын да көргөзүп берем. Мына, как есть келип, бул комнатада мен жашап атам. Азыр дагы инилер келет, 2 күндөн бери жашап атабыз. Приятно зато, намаз окуп келгенден кийин уктаганга, жатканга, тамак ашы. Ошон үчүн гостиницаны Комфорт Плюс десе дагы, тактап сурап койгула: кайсы гостиница, каерде, видеоңорду жибергилечи, кандай гостиница депчи, канчанчы жылы салынган гостиница, жакындыгы канча, ошонун баарын тактап коюш керек да. Биз Комфорт Плюс деп туруп, ошондой кылып туруп, биз башында коюп көргөнбүз, арзан коюп көргөнбүз, эконом кылып. Бизде азыр эконом деген пакет жок. Ошон үчүн мынакей, Комфорт Плюс кылып, акция деп да кылып атабыз. Ошо Комфорт Плюс акцияга дагы арзандатылган стандарттын баасына, ошол Комфорт Плюс менен. Максат дамыла келсе да, ошол жерге жатат, калыс дамылалар келсе дагы, ошол жерде жатат, башка дамылар келсе, баардыгы ушул жерде, Комфорт Плюска. Биз ошону элдер сурангандан арзан кылып, Комфорт Плюс акция деп, мынакей, ушул гостиницага коюп атабыз да. Ушундай кылып түшүндүрбөсөм, кандай кылып түшүндүрөм, туугандар? Ассалам алейкум, Аллах Таала умраңарды кабыл кылсын, жеңил кылсын.